Кутмандуу күнүңүздөр менен. Урматтуу биздин каналдын катталуучулары, урматтуу YouTube көрүүчүлөр. Бүгүн 9 январь 2024 жыл. Бүгүн Даймандтын жашоосунда өзгөчө күндөрдүн бири. Себеби бүгүн туура 7 ай болгондо байланыштуу энесинен бөлдүк. Энеси үчүн дагы, өзү үчүн дагы жагымсыз, ыңгайсыз болуп жатат. Күнүгө эле жытташып чогуу жүргөн кулун менен бие ажырап калды бири биринен. Белланын желине толуп сүт агып атат. Даймонд болсо сүттү эңсеп будак ачууланып атат. Бирок эртелиби кечпи бул боло турган нерсе болчу. Даймонд бүгүнкү күндө толугу менен өз алдынча болуп калды. Өз алдынча жем жейт, тоют жейт. Жетекке көнүп калды өз алдынча. Өзү дагы физиологиялык жактан дагы дайыр болуп калды. Бою 1 метр 40 сантиметрден ашып калды. Эти жакшы. Мындан коркпой эле бөлсөк болот деп ушундай чечимге келдик. Мындан көбүрөөк кармай элсек, Белла бооз. Ичиндеги кулунга да зыян келтирбейли деп чечтик. Мындан ары эми Даймонд өз алдынча жашоо кылганга дайын. Көпчүлүк учурда кулундарды энесинен бөлгөн учурда кулундар арык болот, колго тойтка көнбөйт, жем чөп жей алышпайт. Ошол кезде кулундардан өсүш токтоп калат ошол кезде. Ошондой болбош үчүн кулундарды энесинен бөлөр алдында тойтка колго көндүрүп, акырындап жем жегизип, анан бөлгөн туура болот. Бизге көпчүлүк биздин катталуучулар кайрылышат, ушу кулунум жем жебей жатат, жемге көнбөй жатат деп. Ошонун бирден бир себептери ошол да. Энесинин жанында жүрүп, энесин ээрчип, кошо чогуу жеп үйрөнүп алганы жеңил болот. Андан кийинки дагы бөлүшө турган ой пикир могу кулундарга көпчүлүк учурда айтышат, жем бербеш керек. Эт кысып коет, май кысып коет, өспөй калат деген эл арасында бир жаңылыш ой пикирлер бар да. Мен ал ой пикирлерге кошулбайм. Тескерисинче бул өсүп турган маалда буларды тоюттан калтырбай, эттүү жакшы багыш керек. Ошондо гана жакшы өсүш берет. Анан өзүнө тоют жетпей атса, аны какчыйтып арыктап койсо, арык багып койсо, каяктан өсүш берет. Муну мен курак сөзүм эмес. Бул өзү илимде дагы, жылкы илиминде дагы ушундай деп айтылат. Мынакей алыс кетпей эле ошол орустардын жылкыларын, же болбосо ары батыштын жылкыларын карасаңыздар, алардын кулуну дагы, бээси дагы, кайсы жылкысын карасаңыз эттүү болушат. Эттүү багат. Жылкы баласы 1 жаштан 3 жашка чейин өсүү процесси болот. Ал эми өзгөчө алгачкы 1 жылда, тай кезинде, кунан кезинде абдан жакшы өсүш болот да. Ошол кезде тоюттан калтырбаш керек. Ошондо гана жакшы асыл тукум жылкыларга ээ болобуз. Жана жогоруда айтылган ой пикирдин негизинде мына бүгүнкү күндө биздин өстүн жылкыларды карасаңыздар, тилекке каршы эт менен кымызга гана ажырап калды да. Өстүн улуттук спорт оюндарыбызга да ажырабай калды. Ошол эле көпкөрүнө караңыз. 5-5ке жалаң таза кандууларды чаап калдык. Чоң аламан улактарды карасаңыз, батыштан келген, Польшадан келген аттарды чаап калдык. Себеп дегенде биздин кыргыз жылкылары алар менен атаандаша албай калды. Ошондуктан өзүбүздүн жылкыларды деңгээлин көтөрөбүз десек,
биз ошол эң ириде багууга көп жакшы көңүл бурушубуз керек. Ушундай туугандар, эгерде каршы ой пикириңиздер болсо комментарийга жазыңыздар. Көп жылдык ошол жылкы багуудагы тажрыйбамда ошол мына 7 айлык кулун бою 1 метр 40 сантиметрден ашты. Эрте туулган жазда туулган кулундардын көпчүлүгүнөн уже бою ашты десек болот. Анын себеби ошол мунун өзүнүн тукуму, анан тойту, ошонун натыйжасы. Жанагы өсөт турган жылкы өсөт, генде деген да сөздөр бар. Албетте ген деген кайдан пайда болот? Ген деген ошол туура багуу, туура асыроо, ошол негизинде жылкы баласы калыптанат. Улам ошол жакшыртып отуруп, генди оңдоп отуруп, анан ошондой деңгээлге жетет. Азыркы биз тамшанып чаап жүргөн асыл тукум жылкылардын баардыгы канча кылымдар бою аларды аргындаштырып отуруп, асырап отуруп, анан ушундай деңгээлге жетишкен. Ошондой туугандар. Жылкы менен өзгөчө бул жаш мал менен күнүгө иш алып барыш керек. Тилекке каршы мен бир жума 10 күндөй көп жолоо койду элем. Ошонун кесепети мынакей кытыгысы пайда болуп калыптыр. Алла жердеги видеого тартам кой тазалап коеюн деп тарайын десем, уже ыргыштап жолотпой тыпырчылап калыптыр. Ал болсо күнүгө тарап турганда жакшынакай эле жоош болчу эле. Эми акырындап көндүрүшүбүз керек кайрадан. Жылкыга кыймыл керек. Буга чейин энеси менен алып чыгып сейилдетип атты элек, эми мындан ары өз алдынча энесин өзүнчө, Даймондду өзүнчө алып чыгып бастырабыз. Дагы бир аздан кийин акырындап мингиге көндүрөбүз Даймондду. Ошондой тойту тууралуу айта турган болсок, беде чөп жеп атат, жем жеп атат. Жемдерин айта турган болсок, арпа шак, буудай, жүгөрү, ошолор тартылган аралашмасын жейт. Ошонун жыйынтыгы мынакей ушундай жылкы пайда болду. Көпчүлүк ошо Даймондду сатасызбы деген суроолор бар. Ошол комментарийлерди жазып жүрөм. Сатабыз, себеп дегенде көп жылкы кармаганга биздин короо шартыбыз келбейт. Сатабыз, ошо биз оюбузда ошо жазга маал сатсакпы дегенбиз. Кимге кызыктар болсо байланыш телефонду жазып коебуз. Ошо менен байланышсаңыздар болот. Баасын мынча деп азыр айта албайбыз, так, себеп дегенде 1 айдан кийин өтөбү, 2 айдан кийин өтөбү, ошого жараша баасы да өсүп турат. Ошондой туугандар. Бүгүнкү видеобуз соңуна чыгарайлы. Ой пикир, сунуш пикирлер болсо кайрылсаңыздар болот комментарий аркылуу. Породасын айта турган болсок, породасы высококровный болуп калат. Энеси тракен породасындагы жылкы, бою 1,70-тен ашкан. Билесиздер, ал тигил жакта турат. Атасы болсо таза кандуу англис айгыры. Ошонун ортосунан келип чыккан мынакей колон. Баамда буюрса, жакшы багуу келишсе, бою 1,70-тен ашкан, жакшы керилген чоң бие болот. Оны Польшадан жылкыларды алып келип ташып атпайбызбы? Ошо буюрса, бул бие болсо, ошондой кулундарды ушул жерден эле тууп бере турган
жакшы бие болот. Буттары жакшы түз. Балбан десек болот. Тоголдору жоон. Орто жоон. Балбан. Туяктары дагы. Мондай. Жакшы жылкы болот берсе. Ошол туугандар. Кайрадан эфир аркылуу жолукканча сак саламатта болуңуздар.